тура кандай каржылык максатта коюш керек. Көп учурда мен деп айтабыз. Мен бир жылдан кийин машина алышым керек, же машина алгым келет, же болбосо үй салышыбыз керек. Бул максаттар бул жалпы мындай кыял деп айтсак болот да. Кыял менен максат өзү айырмасы эмне? Максат биз мисалы айталы, бир жылдан кийин жер алып, ошол жерге фундамент коюшубуз керек. Ага канча каражат керек? Мисалы айталы, 200 000 сом керек. Ошол 200 000 сомду бир жылдын ичинде кандайдыр бир үнөмдөө формалары менен чогултуп, ошондон кийин анан бир кадам жасайбыз. Ошон үчүн пайдубалын коюшка канча каражат керек? Кайсыл бизден киреше булактарынан ошол акчаны үнөмдөйбүз. Ошол нерсенин баарын тең жазып чыкканга абдан маанилүү. Ошон үчүн ар бир айда өзүңөр каржылык планыңарды жасаганда ошону эсептейсиңер. Кайсыл чыгашаларды силер кыскарта албайсыңар, а кайсы чыгашалардан үнөмдөп ошол өзүңөрдүн максаттык планыңарда коюлган мисалы жалпы үнөмдөгө салым кошо аласыңар. Ошондой сыяктуу эле бизнес баштаганыңарда абдан маанилүү нерсе өзүңөрдүн каражаттарыңарды, мүмкүнчүлүктөрүңөрдү санаш керек. Мисалы, канча каражатым бар, канча каражатты мисалы мен бирөөдөн ала алам, канча каражатты болсо мисалы башка бир айталы карыз болобу, насыя болобу, башка нерседен ала алам деп. Бирок эң негизгиси жалаң эле мисалы ошол насыяга, кредитке мисалы басым жасап бизнес баштаган бул өзү эле катачылык. Анткен себеби көп учурда жаңы баштап аткан мисалы ошол бизнесмендер деп айталы, ошол стартап болобу, бизнес болобу насыя алып алышып, ошонун артынан көп учурда баары банкрот болот да. Анын баары тең эмнеден келип чыгат? Анын баары тең ошо пайыздарды туура санабагандан, өздөрүнүн жалпы каржылык планын туура эмес кылгандыктан. Ошол нерсенин баары тең келип анан чоң бир көйгөйгө айланышы мүмкүн да. Ошол үчүн силер өзүңөрдүн бизнесиңерди баштаганда эң негизгиси планды мөөнөткө бөлүш керек. Мисалы, кыска мөөнөт айталы, бир ай же эки ай, орточо мөөнөт алты ай, анан бир жылга. Ошол мисалы деген жалпы биринчи үч айлык мөөнөттөгү планыңыздарда жалпы ошо канча сатуу кыла аласыңар, мисалы канча каражат керек, кандай булактардан ошол каражаттарды ала аласыңар, ошо жөнүндө сөзсүз баарын тең ар бир ошо чыгашыңардын баарын жазып чыгышыңыздар керек. Көп учурда мисалы адамдар айтат, мен бир жылдан кийин машина алам, же болбосо мен мисалы бир жакшы чоң машина алгым келет депчи. Бул өзү кыял да. Мисалы мен машина алгым келе атат, бирок качан, кайсыл мезгилде белгисиз. А силердин ошол эле мисалы кыялыңыздарды кандай финансылык план кылыш үчүн, мисалы өзүңөрдүн максатыңар кылыш үчүн ал абдан жөнөкөй. Мен бир жылдан кийин айталы 500 000 сомго ушундай маркадагы машина алам. Ошол 500 000 сомду мисалы ай сайын бөлсөк айталы, бир орто эсеп менен 40 000 сом мүнөмдөшүңөр керек. Эгерде 40 000 сом кыйыныраак болсо, анда аны мисалы 2 жылга жылдырабыз, э? Же болбосо айталы 500 000 сомдук машина алгым келет, эски машинемди сатсам 300 000 болот, 200 000 сом үнөмдөшүм керек. Ошол 200 000 сомду ай сайын мисалы канча силер үнөмдөшүңөр керек? Мисалы айталы, ай сайын сиз 5 000 сом үнөмдөй аласыз. Ошондо бир жылда сиз 60 000 эле сом үнөмдөйсүз. Ошон үчүн сиз мисалы кыялыңыздагы машинеңизди, унааңызды алыш үчүн ан үчүн канча керек? 3 жылга кетип калат. Ошон үчүн силер мисалы өзүңөрдүн ошол планыңарды реалдуу түрүндө коюшуңуздар керек. Эгерде силер мисалы бизнес баштаганда дагы мисалы монча акча керек, бирок деген баарын эле кредит алып төлөйм, андай мындай кылам десеңиздер, ал абдан силерге кыйынчылык жаратышы мүмкүн. Анткени себеби мисалы көп учурда ошол иш баштап атканда туура эмес санагандан келип көп учурда биздин кардарлар ошо банкротко учурайт. Акчаны кандай үнөмдөсө болот, кантип топтосо болот, ошо жөнүндө сөз кылабыз. Жалпысынан мисалы деген эгерде силер үйдө акча кармасаңыздар, үйдө акча топтосоңуздар, анда ар бир акчанын өзүнүн орду табылып кете берет. Туугандар сурап келет, тойго барыш керек, тыйын алыш керек, муну алыш керек деген. Ошон үчүн бир мисалы жалпы экономикада ошол атайын коопсуздук бир жакшы формалары бар. Эң биринчиси бул банкта аманат, мындайча айтканда депозит.
да? Силер өзүңөр ошол барып, өзүңөргө ыңгайлуу бир топтоочу бир аманат ачсаңыздар болот. Ошол өзүңөрдүн пайыздарын карап, өзүңүздөр ошол канча мөөнөткө, мисалы силер топтой аласыңар жана канча каражат керек, ошого карата өзүңөргө ыңгайлуу шарттар менен бир банкка барып ачсаңыздар болот. Эң негизгиси, мисалы бизнес баштаганда абдан маанилүү нерсе бул бааны туура аныктоо. Эң биринчиден базарды талдаш керек. Мындайча айтканда, ошол силердин атаандаштарыңардын баалары кандай? Эмне үчүн андай баа менен сатышат? Жалпы базардагы баа кантип түзүлөт? Ошол нерсенин баарын тең силер үйрөнүшүңүздөр керек. Жалпы, мисалы, бир продукцияга баа коюлганда, эң негизгиси бул өз наркын санап чыгыш керек. Канча силердин туруктуу чыгымдарыңыздар бар, канча туруктуу эмес чыгымдарыңар бар, жана андан тышкары, мисалы, рекламага канча кетирип атасыңар, маркетингге канча кетирип атасыңар, жалпы ошол бүт чыгашалардын баарын чыгаргандан кийин силердин ошол жалпы өзүңөрдүн продукцияңардын өздүк наркы чыгат. Ошол өздүк наркына өзүңөр силер экономисттер маржа деп коёт. Өзүңөрдүн үстүнө кошо турган, пайда ала турган бааны кошосуздар. Анан ошонун баарын кошкондон кийин ошол базардык баасы чыгат. Эң негизгиси, мисалы, бааны санап жатканда сиздер мисалы жалпы эле ошол силердин атаандаштарыңардын баасы менен сатып берсеңиздер, ошону да санап чыгыш керек да. Анда канча пайда алып атасыңар? Канчасы силердин мисалы таза кирешиңер, канчасы мисалы өзүңөрдүн ошол чыгашаңыздарга кетип атат. Ошол нерсенин баарын санап чыккандан кийин ошо жалпы бюджетиңер түзүлөт. Мисалы, бир айда мынча продукция сатам, анын өзүнүн наркы мынча, мынча киреше алам, анын ичинен таза киреше мынча. Ошол нерсенин баарын санап чыккандан кийин бир өзүңөр мисалы канча продукцияны сатканда ошондон ылдый түшсөңөр, силер мисалы банкротко учурайсыңар, ошол бир объемдон өйдө кеткенде силер ошол таза киреше алып баштайсыңар. Эми биз сиздер менен салыктар жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Эң негизгиси, жаңы бизнес баштап атканда көп учурда патенттин негизинде иш жүргүзсө болот. Эмне үчүн патент алыш керек? Көп учурда ушу жаңы баштап аткан бизнесмендер болобу же мисалы көптөн бери бизнес жүргүзүп аткан бизнесмендер болобу, көп учурда айтышат: патент эмне кереги бар? Мен деген бүт өзүмдүн шартымды өзүм түздүм, өзүм мисалы каржыладым, эмне үчүн мен мамлекетке дагы салык төлөшүм керек деп. Бул суроого абдан мисалы бир чоң жакшы жооп бар. Анткени себеби, эгерде силер бизнесиңерди астыга жылдырыңыздар келип, кийин бир чоң ири инвестиция алыш керек болсо, же болбосо ошол эле насыя алыш керек болсо, ошол патенттин негизинде силер мен ушул кезден баштап бизнес жүргүзүп келатам деген бул далилдей турган силердин негизги документиңер болот. Бул биринчиден. Экинчиден, мисалы, биздин патенттер эки түргө бөлүнөт. Бул ыктыярдык негиздеги жана милдеттүү негиздеги патенттер. Көп учурда силер ошол ыктыярдык негизинде патенттерди сатып алсаңыздар болот. Ар бир районго жараша биздин ошо салык системасында коэффициенттер бар. Биздин мамлекеттик салык инспекциясынын сайтына кирсеңиздер, ар бир район, ар бир шаар боюнча коэффициенттер берилген. Ошол коэффициенттерге жараша силер мисалы патент сатып алсаңыздар болот. Ал патенттин ичинде ошол силердин негизги салыгыңар жана социалдык фондко төлөнүүчү негизги суммасы баары бир саналып, ай сайын бир жолу сатып алсаңыздар болот. Патентти 3 айга сатып алсаңыздар болот, же болбосо 1 айга сатып алсаңыздар болот. Ал ошол өзүңөрдүн мүмкүнчүлүгүңөргө жараша. Эң негизгиси, мисалы деген ар бир ошол салык инспекцияга барсаңыздар, ошолор өздөрү мисалы консультация берип, ушуну төлөсөңүздөр болот деп көрсөтүшөт. Негизи милдеттүү түрдө, бирок өзүңүздөр деле мисалы сайттан карап өзүңөр билип, кайсыл патентти төлөшүңөр керек, ошону өзүңөр аныктап алсаңыздар болот. Эң негизгиси, ар бирөөңүздөрдүн эсиңизде боло турган нерсе, бул эгерде иш баштагандан баштап өзүңөрдүн каржы максаттарыңарды туура аныктап, туура койсоңуздар, ошол максатка жете турган жолуңарды туура аныктасаңар, анда сиздердин баштап аткан ишиңер сөзсүз ийгиликтүү болот. Баарыңыздарга ийгилик каалайм.